Асманга көтөрүлгөндө эле сизге асман эшиктери ачылбайт. Ошол жактан жанын ыргытканга буйруйт. Элестетиңиз, асмандан жаныңызды ыргытканда кандай жерге түшөсүз, кандай азапталасыз? Сиз кабыр азабына түшө электе эле азапталып атасыз. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: кабырга түшкөндөн кийин, денесине жаны киргенден кийин, дейт, эки периште келип сурак сурайт. Сизден үч эле суроо сурайт: Роббиң ким, пайгамбарың ким, диниң эмне деп сурайт. Бирок көпчүлүк адамдар азыркы күндө айтат: «Мен жүрөгүм таза, мен ыймандуумун, мен эч кимди алдаган жокмун», — дейт. Бирок сиз эң чоң күнөө кылып атканыңыз менен ишиңиз жок. Сиз Аллахтын буйругун аткарбай жатасыз. Аллах Таалам сизди намаз оку деди, орозо карма деди. Бирок сиз өзүңүзгө текебер болуп эмне кылып жүрөсүз? Шайтан дагы эмне деген? Сажда кыл дегенде, «Мен адамдан жакшымын» деген. Сиз ошондой эле абалдасыз. Анткени сиз өзүңүзгө бир кызматчы алып келсеңиз, үй жыйнаган, сиздин кызматчыңыз үйү жыйнап киргизсеңиз, ал могул жерде короңузду шыпырып жүрсө, келгенден кийин сиз кызматчыңызды урушасызбы? Урушасыз да, сөз жок. Анткени сиздин буйругуңузду аткарган жок. Сиз деле ошондойсуз. Аллахтын астында Аллахтын буйругун аткарбай жатасыз, намазын окубай жатасыз, орозосун кармабай жатасыз, акчаңыз болсо зекетин бербей жатасыз, колуңуздан келип ажылыкка барбай жатасыз. Анан кийин «Менин жүрөгүм таза» деп коесуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат өзүнүн хадисинде: эгер кимде ким, дейт, беш маалды айтпайлы, асыр намазды деле окубаса, дейт, дейт, ошол күнү кылган жакшылыгынын баардыгы жок. Кечинде келгенде жакшылыгыңыз жок Аллахтын астында. Эмнеге дегенде, сиз асыр намазын эле окубаган себептүү. А беш маал окубасаңызчы, эмне болосуз? Ошон үчүн кыямат күнү барганда эң биринчи сурала турган нерсеңиз — намаз. Кыямат күнү барганда сурайт Алла Таалам: «Э, силер тозоктун эң түбүнө эмне себептен түшүп калдыңар?» — дегенде эмне дейт? Дейт. Эң биринчи эмне дейт? «Биз намаз окубагандардан элек», — дейт адам. Кедей кембагалга тамак бербечү эле. Биз ойноп күлгөндөр менен, шеринелештер менен шеринелеп, тойлоп, кафелеп жүрө бергенбиз. Ошентип бизге өлүм келип калды, дейт. Ошентип ар бирибизге өлүм келип калбасын. Аталар, байкелер, эскертейли. Эскерткин, дейт. Эскертүү момундарга пайда берет, дейт. Бул дүйнөдө биз бир күн же жарым күнчөлүк эле жашайбыз. Аллахтын астына барганда ар бирибизден сурайт: «Эй, адам балдары, бул дүйнөдө канча өмүр сүрдүңөр?» — дегенде, 60 жыл жашайлы, 70 жыл жашайлы. Аллахтын астына барганда: «Аллахым, бир күн же 12 саат эле өмүр сүрдүк», — дейбиз. Коркойлу Аллахтан. 12 саат өмүр сүрсөң, Алла Таалам айтат: «Эмне үчүн мага ибадат кылбадың бул дүйнөдө? Кайтып келериңди билсең, эмне үчүн ибадат кылбадың?» — десе, эмне деп жооп беребиз Аллахтын астына барганда? Ошон үчүн Хасан эл Басри айтат: «Эй, адам баласы, бул дүйнөдө 3 күн жашайсың, — дейт. — Кечөөңкү күн, эртеңки күн, бүгүнкү күн, — дейт. — Кечөөңкү күн өтүп кетти, кайтарып келе албайсың. Эртеңки күнгө чейин жашайсыңбы, жашабайсыңбы, бир Кудай билет. Мына бүгүнкү күнүңдү туура пайдаланып калгының, — дейт. — Эртеңки күн таң атпай калышы мүмкүн, кечөөңкү күн өтүп кетти». Ошон үчүн Ибни Умар айтат, Умардын баласы Абдулла айтат: «Эгер таң аттырсаң, кеч киргенди күтпө, — дейт. — Кеч киргенде мен намаз окуйм, такыба адам боломун, орозо кармаймын, тахажжуд окуймун дебегиниң, мына азыр башташ керек. Эгер кеч киргизсең, таң атканды күтпө», — дейт. Анткени көптөгөн адамдар ошентип өтүп кеткен. Мына эртең, эртең, эртең деп жүрүп, такыба болом, мен намаз окуйм 60ка чыкканда деп жүрүп өтүп кетип атат. Канча деген адамдар өтүп кетип атат. Ошон үчүн ойлонойлу, эстейли: Аллахка баардыгыбыз кайтып барабыз, сөз жок. Аллахтын астына барганда эмне деп жооп беребиз? Ошону суроону дайындап алайлы. Үч эле суроо берилет, ошол үч суроого дайын жүрөйлү. Мен роббук, жаратуучуң ким, пайгамбарың ким жана диниң эмне деген суроого дайындаңыздар. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: кабыр азабы, — дейт, — Дажжалдын фитнасына жакынкы фитна болот, — дейт. Анткени эгер сиз жакшы амалдар менен жүрсөңүз, кабырга барганда сизге жакшы келбетте бир адам келет. Анан ошондо сиз сурайсыз: «Эй, сен мага тааныш болуп атасың, мен жылуу учуруп атасың, мен сени бир жерден көргөндөй болуп атам», — дегенде эмне дейт? «Ана амалука», — дейт. «Мына мен сенин жакшы амалдарыңмын», — дейт. Эгер жаман адам болсоңуз, жаман келбетте келет адам, амалдарыңыз жаман келбетте адам болуп келет. Ошондо айтат: «Э, түрүң суук, жаман нерсе учуруп атасың, жаман нерсе алып келдиң го», — дегенде эмне дейт? «Мен сенин жаман амалдарыңмын», — дейт. Ошондо сизге, эгер жакшы адам болсоңуз, бейиштин эшиктери ачылат. Ошондо кабырдагы адам эмне дейт? Сурак, дуба кылып сурайт: «Эй, Аллахым, кыяматты эртерээк тургузгунуң, — дейт, — мен бейишке кирейин», — дейт. Эгер жаман адам болсо, тозоктун эшиктери ачылып, ага тозоктун жалындары келгенде айтат: «Эй, Аллахым, кыяматты тургузбай тургунуң, менин азабыман, — дейт, — кийинки азабым мындан да жаман болот экен», — дейт. Ошон үчүн Усман радиаллаху анху кабыр азабы эстелгенде ыйлаган. Эмне үчүн дегенде айткан: эгер пенденин биринчи бара турган орду жакшы болсо, кийинки орду жакшы болот деген. Эгер пенденин барган биринчи орду жакшы болбосо, кийинки орду жакшы болбойт деген. Ошон үчүн эске алайлы, бара турган нерсеге дайынданайлы. Умар радиаллаху айтат ошон үчүн: «Хасибу анфусакум тухасабу», — дейт. Өзүңөрдү өзүңөр эсеп кысап кылгыла бул дүйнөдө, тиги дүйнөдө Алла Таалам эсеп кысап кыла электен мурун, дейт. Ошон үчүн бул дүйнөдө ойлонойлу, ойгонойлу, мындайча айтканда, терең уйкудан ойгонойлу. Биз эмне ибадаттарды кылып атабыз, эмнелерди кылбай жатабыз? Алла Тааламга моюн сунуп атабызбы? Пайгамбар саллаллаху алейhi буйругандай жашап атабызбы бул дүйнөдө? Же болбосо өзүбүздүн шахватыбыз менен эле өзүбүздүн нафсыбызды ээрчип жүрөбүзбү бул дүйнөдө? Аллахтын астына барганда ар бирибиз суралабыз, сөз жок. Субханаллах ва бихамдика, ашхаду ла илаха илля ант, астагфирука.